Аврет деп эсептелинген мүчөнүн төрттөн биринин ачылып калуусу намаздын дурус болуусун тыят. Бул эми көп эле мындай жазган күндөрү намазга барып, футболкасы жогору көтөрүлүп, ыштаны ылдый түшүп, анан көчүгү көрүнүп калган балдар көп эле болот. Мындай эмес, ушундай көп. Ушунчалык мода кылып кетип, тыбышкан, жабышкан футболканы кийип алат, анысы киндиктин тушуна жетип туруп токтойт. Мода ушундай. Анан биягында шымы дагы бар, ал дагы мынтип шыбыра түшүп туруп алса, мода кыраттан чыкпай калат. Анан саждага барганда жарым метр ачылып калып, адамды кыжаалат кылып, ушундай болот. А ушундай билинбейт. Ошол аврет ачылып калса, аврет жабыш парз деп айттык. Канча өлчөм ачылып калса, намаз болбой калат деген маселе. Аврет жабыш парз болду. Авреттин канчасы ачылып калса кечиримдүү, канчасы ачылып калса, намаз бүтпөйт, болбой калды намаз деген сөз бул. Адамдын аврет деп эсептелинген мүчөсүнүн төрттөн бири намаздын дурус болуусун тыят дейт. Эркектин аврети киндик менен тизенин ортосу деп айтса, аялдын аврети бети, колу, бутунан башканын баары аврет деп айтты. Ошонун ичинде мүчөлөр бар. Шыйрак өзүнчө мүчө, кол өзүнчө мүчө, жана башка өзүнчө мүчө, булардын баардыгы бул жерге келет. Азыр мүчөлөрдү айткандан мурда төрттөн бир дегенди айтабыз. Эгерде намаз адамдын аврети төрттөн бирден аз болсо, колунун аврети, мисалы, аяк кишинин аврети чыканак менен ушу колго чейин бир аврет да, бул кол. Ушунун төрттөн бири дегенде төрткө бөлүп туруп, төрттөн бирине эсептейбиз. Төрттөн бирден азыраак ачылынып калып, бирок көбүрөөк убакытка ачылынып калса, анда намазы бузулбайт. Яни аз аврет көп мөөнөткө ачылып калса, намаз бузулбайт. Көп мөөнөт деген сөз шариятыбызда намаздын ичиндеги бир рукундун аткарылуусу. Мисалы үчүн, рукуга барып кайра турганча намаздын бир рукуну, бир парзы болот, аткарылат да. Ошонун ичинде ушинтип ачылып, кол жабылып туруш керек кызыл эмеге, томукка чейин. Бирок төрттөн бирден азыраак ушинтип ачылып калып намаз окуп аткан болсо, аял киши, мисалы үчүн, мондай кылып намаз окуп аткан болсо, ошол көп убакытка чейин ачылып калса, намазы бузулунбайт. Эми андан сактаныш кыйыныраак болуп калат. Бирок төрттөн бирден көбү, мисалы үчүн, жарымы болуп калды, ачылып калса, дароо жаба калса, эчтеке болбойт. Бирок ошол бир рукунга чейин, бир рукун аткарганга чейин ачык турган болсо, намазы бузулду деген сөз болот. Мисалы, жок, дарат деген сөз жок биякта. Даратсыз калып тура берет, ушул да бузулбайт. Illa эле бирөө карап отуруп, колун аткан экенин көрүп, колго алып кетсе, анда бир жок. Бирок муну бузулбайт. Бул кандай болушу мүмкүн? Кээде шымы жок намаз окушу мүмкүн, башка болушу мүмкүн, кийими жок болуп, шамал келип учуп, этеги чак көтөрүп жибериши мүмкүн, же шамал келип жоолугун көтөрүп жиберип, мойну ачылып калганда, дароо колу менен жаба калып, улап кете берет намазын. Демек, чоң мүчөсү ачылып калса дагы, ошону сразу жаба калган болсо, намаз кете берет, аны бузулду деп айтпайбыз. Эреже: көп убакытка ачылган аз аврет же аз убакытка ачылган көп аврет намазды тыйбайт. Экинчи эреже: көп убакыт деп бир рукун аткарылып бүтө турган убакытка айтылат. Мисалы, руку аткарып бүткөнчөлүк убакыт өз алдынча көп убакыт деп саналат. Аврет мүчөнүн төрттөн бирден аз бөлүгү руку бүткөнчөлүк убакыт ачык болуп турса да, намаз жарай берет. Ал эми төрттөн бир же андан көп бөлүгү ачылып, бирок дароо жабылган болсо, намаз бузулбайт. Мисалы, шамал келип авретін ачса, колу менен дароо жаба калса, намазы бузулбайт.